Балыктарды карап туруп, биология сабагы деле аябай кызыктуу сабак экен деп көрсөчү. Эми канчабыз билебиз, канчабызына кызык кызыкпай. Китепте, баракта эле жазылып турса, биз аны анча эле кызык эмес сабак экен деп ойлоппуз да. Ой, түрдүү түрдүү балыктар бар экен. Ар бир сабакта физиканы деле, мисалы, мен ойлойм, ушундай визуалдаштырган кандайдыр бир платформа болот болмосо, физиканы деле жакшы көрүп калсак керек, кызыксак керек. Аны сонун кылып берейин. Карагылачы, жаш балдарга атай ойной турган бир площадка, экрандар дагы бар экен, эгер маалымат сурай турган болсо. Жана бул идиштердин ичинде түрдүү түрдүү балыктар дагы бар экен. Бул жердин аты Кыял аралчасы деп аталыптыр. Кыял аралчасы. Могул жерде мынтип бала менен дагы келип, кино көргөндөй, балык көрсө болот экен да. Карагылачы, карагылачы, билимге кызыктырыштын, умтулдуруштун жолдору окшойт жагындачы. Демек, инвестиция кылыш керек балдарга. Ошол Америкада болсун, Европа өлкөлөрүндө болсун, эң акыркы жанагы ачылыштарга, эң акыркы жанагы кызыктуу илимий ачылыштарга, даражаларга жеткендер деле бизде эле адамдар. Көбүнчөсү ошол негизи өнүгө элек, артта калган өлкөлөрдөн барган балдар, кыздар деле көп ийгиликтерге жетишет. Демек, эч ким эч кимден артык эмес, болгону окуш керек, издениш керек. Анан балага жаштайынан, демек, кызыктырып, мотивация берип, шарт түзүп берип, тойго барып, шалкылдатып жеп, чоң чоң устукан жиликтерди алып, ашказан өкүргүчөктү жеп ичип, отуруштарга катышып, дөкмөлөрдү уюштурганга кеткен акчага, мисалы үчүн, анча акча кетпейт да. Мисалы, балдарды алып келип, бул жерге, менин жеке пикиримде, ойнотуп, аларды көргөзүп, кызыктырып. Ал жерде могу жыланды карагылачы. Ай, муну көргөн балдар биологияга кызыгат да, кызыкпайт дешти. Ону караган, кандай гана ооз кылып жасаган. Кандай кооз кылып жасаптыр, эй. Азыр бул жерге келген адамдар, менин оюмча, жөндөн жөн эле убакытты өлтүрүп аткан жок. Бир эле учурда эс алып атат, бир эле учурда ой, ташбака бар экен, карагылачы. Бир эле учурда эс алып атат, Стресстерин чыгарып, унутуп дегендей. Бирок ошол эле учурда билим дүйнөсүнө өзгөчө жаш балдар келсе, аябай чоң салым болот го дейм. Карагылачы, урматтуу туугандар, буга көп акча кетпейт, акча деле кетпейт, бирок балдарды алып келиш керек да ушундай жерлергечи. Отурушка, китайский көйнөк, шым, костюмдарга акчаны берип, төкмөлөргө барып, устукан талашып, урушуп, экөө бири бирин кашып атат окшойт. Жамандай жардам берип атат. Ошентип, мындай кереги жок эле жерлерге, менин оюмда, кереги жок эле жерлерге акчаны коротуп, анан балдарга ушундай инвестиция жасаш керек болгон учурда эсептешип калбай, менимче, ушундай билимди бир жерге топтогон, визуалдаштырган, кандайдыр бир мындай кызыктыруучу бир платформа жараткан жерге, эгерде мен муну жаш маалымда көрүп, кызыгып калсам, ким билет, биолог болуп кете белем. Bir atlasana kanka. Чарльз Дарвин беле. Ылдыйкы этажда вот ташбакалар, балыктар. Чарльз Дарвин деле башында теолог болуп, анан кийин ошол жана узак сапарга, бир канча айга ар кандай аралдарга учураган кеме сапарга чыгып атып, бир волонтер издеп, Чарльз Дарвин волонтер болом деп барып, өзү ошол курт кумурскаларга кызыкчу экен, өмүр баянынан билсеңиздер керек. Ал жерден ошо учураган аралдардын ар биринен курт кумурска терип келип олтуруп, кийин дүйнөгө батып калган биолог болду да. Демек, көрүш керек, кызыгыш үчүн баягы көрүш керек. А көрсөтүш үчүн балдарды ата энелер колдоп туруш керек, шарт түзүш керек деген ойдомун мен. Аябай чоң экен, карагылачы. Карагылачы, секирип кетишти эмне? Ыргып келип жутуп алам дейт го. Ой, жашап туралы. Canlarınıza zarar vermemek için telefonunuzun ve fotoğraf makinenizin flaşını kapatınız. Fotoğraf ve video çekerken flaş kullanmayınız. Öyle rica ederiz. Ушундай, кыскасы. Стамбул кайра эле ошол MR Skyview, MR соода борборунда жана асманга чыгып, эң бийик жеринде Стамбулду 360 градуста көрүп түштүк эле. Мына эми аквариумда жүрөбүз.